жеңиштин желбиреген желектери жана фейерверктер чуулдаган каршылык маанайы менен коштолду. Бул референдум Түркиянын келечеги боюнча эл диктелгенин көрсөттү. Ажырмаз эле, бирок президент Эрдогандын бийлиги кыйла кеңейди. Эми ал бир нече вице-президентти сотторду дайындап кызматтан бошото алат жана 2029 жылга чейин бийликте кала берет. Бүгүн Түркия 200 жылдык Түркия 200 жылдан бери конституциялык системасын талкуулап келип, тарыхый чечим кабыл алды. Бул чечим кадыресе окуя эмес. Бул эң олуттуу чечим кабыл алынган күн. Сырадан бир олай дейл. Жеңишке жетери менен Эрдоган өлүм жазасын калыбына келтирүү идеясын көтөрдү. Бул кадам Түркиянын евро биримдикке кирүү үмүтүн жокко чыгармакчы. Оппозиция бул өзгөрүүлөр бир кишинин эч көзөмөлсүз чексиз бийлигине алып келет деп кооптонууда. НАТОго мүчө Түркия жакынкы чыгышта туруктуулукту орнотууда АКШ жана Европанын маанилүү шериги болгон. Бирок Түркия акыркы 18 айда ишке ашпай калган аскердик төңкөрүш, бир катар террордук чабуул сыяктуу соңку тарыхындагы оор окуяларды башынан кечирди. Президент Эрдоган кеңейтилген ыйгарым укуктарынан пайдаланып, өлкөнүн коопсуздугун калыбына келтирүүнү көздөйт. Бирок анын жеңиши элдин маанайын экиге бөлдү.